Сүйлөй бергин. Мага инсульт болгон. Мурун биринчи инсульт болдум, анан кийин азыр экинчиси. Жүрөгүм эметип, кандан чыгып кете турган болду ошо. Так, тилиң кандай эле? Тилим сүйлөй алчу эмесмин, угуп эле койчумун, эмете алчу эмесмин. Басканың? Басканда чалыштап. Азыр жакшы болуп атасыз, э? Жакшы эле. Тургун эми, Элмира. Баскын. Эми кайра артка барып отургун. Канча болду лечение алганыңа? Лечение алганына 6 аптада болду. Жылышты канча дейсиң? Жылыш могу алгандан бери эме результат бар да. Чоң рахмат. Элмира жаза албайт, өзүнүн атын жаза албай, өзүнүн атын сүйлөй албай. Азыр эмесин, тетрадын алып кел. Биринчи күнкү тетраддары күч мындай кылып, сөз эмне экенин билбей, анан келгенде ошентип келип, анан эметип келген. Азыр мен сиздерге дагы эмени көрсөтөм. Элмиранын эмеси мынакей, 6 күндүк результат, эки жолу инсульттун эмеси. Эмне ичип атасың, Элмира? Чыгарыңызчы тигини. Давление ичип атам. Экөөнү тең чыгарыңыз, биринчи экөөнү. Ошону ичип атам. Экөөнү алдың колуңа, Элмира. Биринчи кайсысын ичип атасың, экинчи кайсысын ичип атасың? Биринчи. Перфект Делюкс ичип атасың. Муну. Ичип атасың. Азыр состояние басканың кандай? Эме дурус. Жеңил, жеңил, э, жеңил. Кызы страховка болуп турчу эле. Мынакей, эми караңыз, келгенде жазган эмесин. Келгенде жазган. Келип, мынакей, эмелерди включить этип, мына эмелерди жаза албай, мына уже кандай өзгөрүш кетип атат, көрдүңбү? Мынакей, кичине памяти начарлап, бирдемени унутуп калган эме. Чоң рахмат, Элмира, жакшы болуп кет. Сенин артыңан да көп инсульттар тургузуп кой.